Ассаламу алейкум мекендештер. Биз бүгүн ушул бир эле камырдан ушундай творожный булочки, синнабон жана алма булочкасын кантип жасоо керектигин себеби менен бөлүшөм сиздер менен. Баардык керектүү продуктылардын баарын мен описанияга жазып калтырам. Анда эмесе биз камырыбызды баштап алалы. Эң биринчи эле сүт алдым, жумуртка, дрожь, разрыхитель, маргарин бүтүн бойдон эле иштетемин. Жана бир пияла сахар, ошондой эле un ала алабыз. Келиңиздер, эң биринчи эле абара жасап алалы. Мен сүттүн жарымын кичине ысытып алдым дагы. Ага сахардан салып, жана дрожьду общий эле кошуп, ушундай кылып аралаштырып, жылуу жерге 15 мүнөттөй коюп коебуз. Ал көтөрүлүп чыкканда биз камырыбызга кошуп иштетип баштайбыз. Мен калган сүткө маргаринди кошуп, эритип алдым. Анткени маргариндин өзүн сүткө кошуп эритсек жакшы эрийт. Андан кийин эле 3 жумуртканы чагып алдым дагы. Аны да кошуп, жакшылап аралаштырып алдым. Мынакей жакшылап аралаштырып алгандан кийин эле биз калган сахарыбызды салабыз. Аны эриткенге чейин ушинтип аралаштырып турабыз. Ага чейин биздин абарабыз көтөрүлүп, жакшына болуп даяр болуп калыптыр. Аны дагы кошуп, баардыгын жакшылап аралаштырып алабыз. Андан кийин гана ундан кичинеден салып, аралаштырып, камыр жууруй берсек болот. Ошондой эле унга разрыхительди кошуп койсоңуздар болот, же камыр жууруп жатканда разрыхительди кошуп эле ошентип камыр кылып жууруй беребиз. Мынакей камырыбыз даяр болгонун кантип билебиз? Колубузга жармашпай, ушундай болуп ийленип калат. Дагы да жакшылап ийлеп коебуз дагы. Үстүн пленка менен жаап, 1 саатка жетпеген убакытка камырыбызды жылуу ороп, жылуу жерге кое турабыз. Ага чейин биздин камырыбыз ачыганга чейин биз булочкаларыбыздын начинкаларын жасап баштайбыз. Өзүңүздөр билгендей эле синнабондун ичине корица салышат, биз болсо ушундай кылып эле сахар менен какаону аралаштырып койдук ичине. Ал эми болсо пышкандан кийин үстүнө крем менен, ушундай сгущенка менен эле сметананын аралаштырып холодильникке алып кое турдук. Крем аябай сонун болот. Кремдин жана башка дагы түрү бар. Бул болсо эң бюджеттүү жана арзан. Ошол эле убакта экономдуу болот. Ал эми алманын булочкасына болсо ушундай алманы тазалап алып эле бөлүктөргө бөлүп койдум дагы. Үстүнө кичине сахар салып койдум. Творог булочкасына болсо биз ушундай творогду магазинден сатып алып келип эле сахардан кошуп аралаштырып коебуз. Кааласаңыздар кошпой деле кое берсеңиздер болот. Эгерде даамдуураак болсун десеңиздер кошуп койсоңуздар даамы сонун болуп чыгат. Биздин камырыбыз ачыган кезде ачып ушундай болуп көтөрүлүп сонун болуп чыгат. Аны биз кесип бөлүктөргө бөлүп тыныктырууга коебуз. Камырыбыз кичине тыныккандан кийин ушундай көтөрүлүп, жайылып калат. Ошондо жайганга ыңгайлуу болот. Ушундай кылып эле жайып, калыңдыгы орточо болуш керек. Жайылганда өтө жука дагы эмес, өтө калың дагы эмес. Камырыбызды тоголок кылып жайып алабыз дагы. Анын үстүнө растительное масло менен майлап алабыз дагы. Биздин бакы сахар менен какао аралаштырылган синнабонубузду жасай баштайбыз. Баарын тегизеп салып алган соң биз ушундай кылып тоголоктойбуз дагы. Атайын кичине чоңураак кылып бөлүктөргө бөлөбүз. Ушундай идишиңиздер болсо майлап туруп, ошого 2ден кылып салып коебуз. Эгерде андай идиш жок болсо духовканын деле табагы боло берет. Ошого деле бөлүп салып кое беребиз. Булочкаларыбыздын башка түрүн жасаганча синнабонду тыныктырганга жиберебиз. Андан кийин келе биз алманын булочкасын жасайбыз. Дагы деле камырды ушундай жайып алып, ушундай кылып 3 бөлүктөргө бөлүп алабыз. Кесип эле андан кийин алмаларды ушундай тизип туруп, ороп алып кое турабыз. Ал эми творог булочкасын биз ушундай жайып алып туруп, бөлүктөргө бөлүп, творогду ортосуна салып, эки жагын бириктирип туруп, бөлүктөргө бөлүп коебуз. Бир аз кичинерээк кылдык. Сиздер чоңураак кылып, камырын калың кылсаңыздар дагы болот. Творогду кесип алгандан кийин үстүн майлап туруп, кунжут болсо кунжут же мак себелеп койсок болот. Баарысын кесип тыныктырып алгандан кийин гана биз духовкабыздын идишин майлап, чекеден тизип баштайбыз.
духовкада 200 градуста 25-30 мүнөт турушу керек. Эгерде сиздерде свет слабыйраак болсо, максимумга коюп бышырып берсеңиздер болот. Андан кийин эле ушинтип асты жагы бышып, үстү жагына которуп жатканда биз ушундай тукум менен майлап коебуз булдага. Булочкаларыбыз кызарып жакшы чыгышы үчүн. Булочкаларыбыз пышканга чейин кармап, үстү жагын жана асты жагын карап турабыз. Эми биздин синабонубуз ага чейин бышып калыптыр. Чыккандан кийин эле биз ушундай кылып кремибизди үстүнө куюп алабыз. Бардык булочкаларыбызды, синабондорубузду даярдап алгандан кийин биз ушундай кооз тарелкаларга салып, мынакей творожный, алма пирогун жана синабонду ушундай идиштерге салып, тарелкаларга салып, конокторубузга жана үй бүлөбүзгө тарта берсек болот. Ушул рецепт менен сиздер дагы булочкаларды жасап көрүңүздөр. Сиздерге кандай болду? Жактыбы, жакпадыбы? Комменттерге жазыңыздар. Ал эми биздин каналдын өнүгүүсү үчүн лайк жана подпискада унутпаңыздар.